Ассаламу алейкум, кадырман көрүүчүлөр! Жалпыңыздарга Алланын тынчтыгы, мээримин тилеп саламдашам. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату. Мына, жалпыңыздар күбө болгондой, облусубуздун казысы Абибулла ажы Кадырбердиевдин сунушу менен ушул облус аймагындагы диний окуу жайлар арасында акыл таймашын уюштуруп жатабыз. Бул акыл таймаштын уюштуруунун негизги максаты ошо медресе окуучулары бири бири менен жакындан таанышып, мамиле кылып дегендей, экинчиси ошол илимде жарышуу, билбегенин үйрөнүү дегендей, ошол максатта уюштуруп жатабыз. Бул жерде ошол фикх сабагынан, сиро сабагы, тафсир, айрыкча акыйда сабагына дагы маани берип жатабыз. Иншаллах, бул иш чараларыбыз мындан кийин дагы уланмакчы. Бул иш чарада жеңүүчүлөргө дагы баалуу сыйлыктарыбыз бар. Андан кийин сый тамак менен уюштуруп, иншаллах, бул иш чарабызды жыйынтыктайбыз. Көп айбалтадан кылыч көп, айранынан кымыз көп, аз гана кай кыргызда аңдыша турган шыбыш көп, каргай кайын чери көп, каплан жолборс шери көп, акматадан манат көп, атадан калган санат көп, айтышканга чечен көп, кайсы бирин айтайын, айтылбай калган нечем көп. Өзүңүздөрдүн бааларыңыздарды берип атасыздар. Биз сразу туура жообу менен да көрсөтүп берип атабыз. Кайсыдан кемчилик болуп атат, эмнеде мындай аркада экенсиздер, ошону карап, ошого мындай азыртан жанталашып, аракет кылып, минус жактарыңыздарды ошол жака көбүрөөк сабак берип, ушундай иш чараларды уюштурабыз десеңиздер, биз ушу суроолордун башкасын контролдоп беребиз. Мүмкүн болушунча мына адилеттүү болгонго аракет кылдык. Мына, суроолорду дагы өзүбүздүн печать басып, алдыңыздарга берип атабыз. Бирөө бирөөгө айтып аткан жок, телефондорду албай коюп койдук, шыбырамай жок, суроолорду бирөөгө бермей жок. Мына, жюрилерге дагы Алла ыраазы болсун, мына. Элиңде калбырөпкө жез канат, желдей көлөк минген ат, кызыл кыргак колунда, кармашкандын жолунда, кийгендери кандагай, кыймылдары шамдагай, шалдыркан кийсе байланган, жоо жарагын шайланган, касташкан калың жоо болсо, кара барчын айланган, балдары баатыр кыргыздын, өрүдө үйүң оңдошкон, көчкөңдө тоосуң коңдошкон, келенге чачпак кең соро, келини сонун кыргыздын, кызылдай кийген күрмөнү, кырка.